бишкек шарынан кайрылуу келіп түшүп бишкек шаарынын мэриясы коомдук транспорттарды карта менен жол болсо qr код менен төлөгөнгө чақырып кетти азыр мына коомдук транспортту төлөгөндө карта менен же qr код менен төлөгөндө көпчүлүк учурда иштебей калып атат деп бизге кайрылып атышат көпчүлүк учурда біздің биздин ушул шаар тургундарына бир топ кыйынчылыктарды жаратып атыптыр да ошон үчүн ушуну бир бишкек шаардык мэриясы көзөмөлдөп кетсе анан ушул коомдук транспорттордун аралыгы эртең менен жана кечиндеси аябай эле узакта келип атыптыр ушунукыска аралыгын жакындатышыбыз керек да бир саатка чейин күтүп калып атабыз дейт келгенден кейін ичи автобустар толук келип батпай қайра кийинки автобусту күткөнгө тура келип атат дейт ушул коомдук транспортторду бишкек шаарында аралыгын кыскартып қаттамдарын тездетсек та эртең менен анан жанагы төлөмдөрүн дагы ушул qr код карта менен төлөгөндө мындай контролдош керек болуп атат да аябай иштебей калып кыйналып атышыптыр биздин